Эми мен 2025-жылы жеке насаатчылыкты баштаганды чечтим. Бул жеке насаатчылык жеке ишкерлерге, бизнес менен алек болгондорго жана өз жумушунда көзгө көрүнүктүү жакшы бир масштабка чыгам деген адистер үчүн. Мен ойлойм, ушул январдын 2025инде точка А ны анализдейбиз. Азыр кандай акыбалдасыз, оборотуңуз канча болуп атат, кандай көйгөйлөр турат, кандай максаттарга жетишиңиз керек, ошонун баарын аныктап туруп, точка Б декабрда кандай көрсөткүчтөргө жетишиңиз керек, ал үчүн кандай маселелерди чечип, кандай эң маанилүү иш аракеттерди жасашыңар керек, ошонун баарын аныктап туруп, мен өзүм көзөмөлдөп, сиздерге жардам берип, ошол доходко, көрсөткүчкө жеткенге жардам берем. Бул жеке насаатчылыкка бир гана жети адамды алам. Вот ошондуктан строгий анализ, отбор болот. Вот. Эгерде сиздер кызыктар болсоңуздар, көрсөтүлгөн WhatsApp номерге жазыңыздар.